2021 жылдын 21 майына карата Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү 10 миллиард кубометрге жакындаган. Электр станциялары компаниясы мунун себебин азыр Нарын дайрасынын жогору жагында кар жана мөңгүлөр активдүү эриген учур деп түшүндүрөт. Бирок мындай жагымдуу учур такай эле боло бербейт, сезондуу гана. Анын үстүнө ушул көрсөткүч дагы башка жылдарга караганда дале аз экен. Мисалы, өткөн жылы май айында Токтогулда 12 миллиард кубометр суу бар болчу. Азыркы абалды гидрологтор жакшы эмес деп жатышат. Ал эми апрель айында суунун көлөмү 8,5 миллиард кубка чейин түшүп кеткен. Аны адистер өтө кооптуу, өтө төмөн абалда дешкен болчу. Биз ошондо суу сактагычтын абалын өз көзүбүз менен көрүп, жогору жагындагы кургап калган таманына чейин түшүп барганбыз. Дээрлик бүт Кыргызстанды электр энергиясы менен камсыздаган Токтогул ГЭС-ин иштетип турган суу сактагыч эмнеге мындай абалга келди? Өкмөт электр энергиясынын керектөө көбөйгөнүн, ал эми кээ бир жылдар кургакчылык болуп, суу аз келип жатканын айтып келет. Ошол эле учурда эл арасында сууну сатып жиберип жатышат деген күмөн саноолор дагы күч. Чынында эле Токтогулдун суу сагып түшкөн Өзбекстандын Кыргызстанга чектеш аймактарында эбегейсиз дыйкан талаалары бар. Токтогулдан барган суунун бир тобу жер суугарууга колдонулат. Сатып жиберди деген сөз мына ушундан улам дагы чыкканы менен бийлик андай кепти жакын жуутпай келет. Нарын дайрасына курулган суу сактагычтарда суу кандай ченелет, кантип көзөмөлдөнөт, дегиле энергетикалык кризистен канткенде чыкса болот? Биз жергиликтүү гидролог Таалай Чөкөгуловко жолугуп кене маектештик. Эң акыркы биздин притогубуз Шамал сайда. Кыргызстан боюнча Өзбекстанга кирип кетет андан ары. Мен ошону да контроль кылып туруп, ошону да ремонт кылып берем. Иштебей калса ошону иштетип берем да. Анан мен чакырат гидромет служба биздики МЧСка карайт. Мен суранганда АР доңдоп берем, дистанционный установка, мен установкага карасаңар да болот, кантип иштейт. Германский Себо эмесин фирмасынан куруп берген спасение арала деп туруп бекер Кыргызстанга орнотуп берген. Болбосо Кыргызстандын ал жетмек эмес аны курганга дагы. Анан азыр мынау көрүп турган суу азыр 180 куб агып атат. Андан жогору агып атат. Секундасына? Секундасына аны гарантия берем, анан бул азбы? Бул нормада. Нормада. Дайымкы норма ушундайбы? 180 куб деген нормада. Кече күнү Субаткадан Минтуу айтты. Радиодон, телевизордон, Алатоодон. Мен бакырып берем кээде. Көлдө 8,7 миллиард калды, приток 100 куб деп тур. Анан уятаңыз ура. Мен бир жерде отуром да түйүндө. Анан ун чыккан жокмун, кимге айтмак эле? Эмнеге 100? Сен телевизордон ошону артка түрдүрүп турбуксаң, сен түшүнөсүң да. Анан мен чечелеп кетем да, түшүнбөгөндөр 100 кубпу, 200 кубпу, иши жок да. Куб менен иши эмне? А өтө азайтып айтып атышабы? Оо, азайтып койду да. Анан кийин кече күнү мен билбейм да аны. Кече күнү айтты кайта 170 куб деп туруп. Анан мына 100 куб деди. Мындан көп болсо азыр экөө сүйлөшүп аткандан көп болсо бир базар бол элек. Мен өзүм уктум да кулагым менен. А ошондой секирип турабы мындай? Андай эч жокто секирүү болбойт. Секирүү болбойт. Анан карап турам. Эгер эле мынаундан 170 куб деп эле азайтып кой, 180-190 куб агып атат азыр. Мен деле азыр кирип оюм бар да мен. Мен точно эсептейм да баягы. Анан бугачы бияктан биягына кошумчасы бар да. Төркөм турат мына жерде. Төркөм. Азыр өтүп барат. Мына жерден кирип аткан сууну көрүп атасыңар. Анда 6-7 куб кошулат. Билесиң. 175 болсо 180 болуп калабы? Андан ары чычкан турат. Да койсоң. Анан 200-гө чыгарат. Анан узунакмат турат. Билем кантип айтышат булар. А жок, өкмөт сиз берген маалыматты берип атасыз. Жок. Мен Нарын дарыясыныкына берсем, ошондо чычалап кетип атпаймынбы? Менкинен да аз берип атат деп.
тетиги жактан баягы сууларын барды куйгандан кийинки агым кесип. Ошолор туура эмес берип атат. Анда өкмөт элге туура эмес маалымат берип атабы? Эми ошого окшош болуп атат. Ошого окшош болуп атат. Мына ушул 19 куб метр деп эле, бирок бир коркунучсуз деңгээлге кайсы канча убакыттан кийин келет? 8-7 болуп атпайбы? 8 миллиард 700 миллион азыр остаток болуп атат. Бул коркунучтуу. 5 миллиард болгон критический болот. 5 миллиардга жеткенде бул коркунучтуу болуп калат бул биздин агрегатка. Азыр 8-7. Эми давай 8 эле деп коелук. 8 калсын, 8ге 6ны кошуп коюң же 7ны кошуп коюң. 15. Толо албайт. 19,5 боло албайт да. Жок, ошо 14-15 болуу шансы барбы? Бар. Жакын карадабы, кайсы убакка чейин? Бул деген мына погодага карайт. Мисалы үчүн азыр мөңгүлөрдү запас топтоп койду да минтип туруп. Минтип эсептейли да запас топтоп койду. Анан элдер сүйүнүп атат, күн жаап атат, тигинтип деп. Ошого күн ачык болуш керек. Кайра эриш керек. Оо. Мисалы азыр түрдүү божомолдор чыгып атпайбы? Азыр 2021 октябрына чейин кыйла толушу мүмкүн деп атат бирөөлөр. Бирөөлөр 2023 чейин толушу кыйын деп атат. Сиздин болжолдо? Менин болжолумда ошол жана 14-15 кайсы убакка чейин топтолуп калышы мүмкүн? 14-15 6 миллиардды 8ге эле кошуп койду деп атпайбы? Же эле просто эле кеп. Коштум, ошол кайсы? Болду ошол эле. Жок, кайсыл убакка чейин топтолушу мүмкүн ошол? Күзгө чейин эле. Быйылбы? Оо. Ошого жетип барабы? Жетип барат. Мындай деген сөздөр бар да, сууну сатат экен, ушундай болсо керек дегенчи. Эми ошого мен кошула албайм, кошулсам да болот. Күмөндөрмүн да, себеп дегенде, эмнеге бул күмөн саноо пайда болду? Себеп дегенде тетерде тактык жок болуп атат. Өзбекстанга чыккан суу да. Мына. Мына, мен мейлим, биздики эштек эмес. Менин бул камбарата калып айткан эштек эмес, а? Туурабы? Бул камбарата калып айтса деле бул өзүбүздүн водохранилищеге чөт да, мен посум да бул. Ооба. Буга чөт. Булар калып айтабы, чын айтабы? Бул башты оорутпайт биздин Кыргызстан. Чыккан суу өзүбүздө калат. Өзүбүздө калат, карап тур. Анан бир жерде куруп сай кеси, таш көмүр кеси, шамалды сай кеси, анан үч корон кеси болуп туруп, анан мына жерде шамалды сай Өзбекстанга берип атат. Ооба, пост бар бул жерде. Пост ушундай эле менкиндей пост. Себо. Сонун чётки электрический. Чене турган бордоону. Эми ошону ушу жерден минтип айттым. Давай, үрүүндү мына жерде бир түшүп кетет, түндөс коёт. Бир моонтуп кое берет. Бир түшүп кетет, бир. Давай, эки өзү жазуучу самописец деп коет орусча айтканда. Өзү жазуучу валдай болбосо жаңы современный поплошный приборлор бар минтип. Турбаны койдуң, өзү эле минтип туруп, перомен эле чие берет. Үрүүндү көрсөтүп эле. Анан эмнеге койбой атышат? Вот ошого таңмын да. Ошого таңмын эмдигиче. Сиз айтып атпайсызбы жанагыл 500 мындай ылдый түшүп турат деп. Бирде акканда суунун чыгышы 500, бирде 300 деп. Эми силер текшерип барып калсаңар 200ду көрсөтөт. Түндөсү 500ду кой берет да. А самописец боло турган болсо, өзү жазып лента боло турган болсо. Минтип эле барасыңар, лентаны көрсөтүп коюңуздарчы. Азыр андай жок. Жок. Бар, иштетпейт. Эмнеге иштетпейт? О, мен да таң калып, ошон үчүн мен сунуш берип атам да. Давай иштеткиле. Меники мейли деп атам, меники мейли бул жердеги. Давай ошо жакты иштетебиз деп. Анан ошон үчүн сиз жанагылы күмөндөргө кошулам да, кошулбайм деп атасыз. Ооба. Анан эми ушул кризисти кантип чечсе болот эми ушул энергетикалык? Чечсечи, шамалды сайды күчтөнтүш керек. Өз мен эмес. Мен деле пенсияга чыгып калдым. Мени күчтөнтүп деп айтпайм. Сиздин азыр интервьюңузду президент Садыр Жапаров, премьер-министр, башка депутаттар көрүшү мүмкүн, чече турган адамдар көрүшү мүмкүн. Энергетикалык кризисти чечүүдөгү сиздин мындай сунушуңуз кыска. Мынабу бул кантип алдап мына камбарта келиси мынча менен энергия чыгып атып атабыз деген эштеке эмес, жана айтып кетпедимби? Ал эч кимге зыян тийбейт. Булар 50 куб, 100 куб суу киргенде 100 кубга чейин ката кетире берип, муну мен кечире берем булардычы. Өзүбүздүн эле көлгөмөтөт. Менин кечирбегеним токтогул суу сактагычынан ары, биздин основной водохранилищенден ары
токтогул суу сакса, Вазахран ша Круп сай, Шамал сайдан аркы эң акыркы Шамал сайды иш корган кезден кийинки. Ушуну Өзбекстан өкө чектешип турат мот. Ушундан аркын таза учат алса, укмуштай учат болот да. Эки саман писесиз коюш керек, бир эмес. Эки өзү жазуучу а бул ченегенден кийин мунун эмес түшүп калат. Рейкадан эле көрүп койсо болот. Бир основнаясын алып алгандан кийин мынчада мынча сантиметр көтөрүлгөндө мынча кубакты, мынча сантиметр болгондо мынча кубакты уже бир жыл ченегенден кийин мунун эмеси белгилүү болуп калат. Эресе аэрде русло өзгөрбөйт. Мунага летний даны бир чене бүткөндөн кийин мунага летний моундай свалка болбойт. Жөн эле керек болсо ченебе эле рейка менен эле алып койсо болот да. Тиги дайранын жээги бирдей, түбү бирдей. Өзгөрүү жок, суунан таш акпайт. Плантитан таза эле суу агат. Эчтекесин өзгөртө албайт, болду. Болду ушул ушу менен биздин Кыргызстан өзүнүн суусун да экономдой алат, энергиясын да экономдой алат. И жанагы Өзбекстан менен Казакстанга берген суунун эсебин да биле алат. Болбосо жанагындай ай сатуу иши мүмкүн, анчы мүмкүн деген түкшүмөлдөр боло берет да. Түкшүмөл эмес. Ошон үчүн ушундай болуп аткандыр да. Балким. Балким. Мен чычалаганым ошо. Мен гидролог катары. Себа. Ага. Себа. Канаки азыр. Мына канаки. Старттуасаңыз эми жөнөкөй. А бул тиягы суу да, э? Ооба. Монтур баа старттуасаң, аз эсептейт мага. Мына. Сенин башыңды оорубайт. Ушунчалык техника элин жетишти. 60 секунд. Азыр жөн. Аз 60 токтойт бул. Эми карап турсаң али. 303 деп көрсөтөт. Ооба, мына. Количество сигнал 303 болду. Оборот 5 бүтүн 47. Средняя скорость 1 метр 6 сантиметр. Бүгүн кантип чыгарат? Анан бул жерде мен айтып койгондо болбойт. Муну жазып отуруп анан кийин площадын чыгарып, эки площадты средняя кошуп, тигинти бүтүп отуруп чыгарат. Формуласы менен. Оо, формуласы менен чыгарат. Ошондо муну азыр дароо формулага сала аласызбы сиз? Салмак бүт чыйнап бүтүш керек да анчынчы. Общий бүтүш керек. Биз бир эле жерди чыйнап койдук да. Азыр бир эле жерди чыйнап. Ооба. Аа, ошондо жанагыл приток мынча деп айтыш үчүн. Ооба, бардык жок дегенде 10 жерди чыйнап бүтүп бардыгын. Анан бири промерный болот, бири скоростной болот. Өкөнүн айрымдай аралыктарын кошуп, анан кийин тип пары менен чыгарат. Анан тигестегилер эмне кылат эле? Түнөлгө карап жана рейка карап минтип-минтип коюп эле чыгарып атпайбы? Тети өйдө жактагыларбы камбар? Ооба, камбараттан келеси. А, ишке кирбей турабы бул? Кантип? Азыр түшүндүрүп берем да, себеп дегенде ошо. Юсайт дейби? Ошо да, Юсайт деп айтам, бир айтып атпайбы? Себеп дегенде. Юсайт бергенби? Ооба да. Уй, чаң басып кеттир го. Анан эмне кыла иштебесечи мына Шамал берч кум. Сахара деп бекер айтпайт да мына. Азыр иштеп турат. Бүт аккумулятор бүт готовый. Болгон эле самописец мына минтип койгон муну сүнчү. Тескери бур. Муну минтсең эле чийет бул. Биякты каратып койсоң эле. Тегерене берет, бул өзү үрөндү чийет. Часовой механизм менен иштейт. Анан муну коюп койгондо эмне суу жок да. Анан минтип айттым эми. Али муну чындырып коюп эми. Тетиги турбаны көрдүңөрбү? Мине. Кана. Мына чын турбайбы мына? Сиз көрүп атасыз, мен көрбөй элем. А, бул турбабы бул? Ага. Сууга тияка кирип чийдире турган эмелер да мына. А, азыр агым жетпейт да буга. Мына. Жетпей турбайбы, ошон үчүн айтып атпайбы. Сен кум басып атат дегенди айтты. Мына. Ана минтип айттым э. А, бул экинчиси. Силерге кыйын деле иш болбойт. Мына камбарда сууну токтотуп тозуп берет да тигилер эчтеке кылбай калат. Мындай эле мен гидрологмун да. Лунка бир метрлиги лунка алып турган турба алып койгула мындай. Анан жерге валдай дегени бар. Самописец орустардыкы эле. Пока суу киргенче мынанча люкта мен карап турайын. Анан
Buğa gelgenden kiyin bir ağı bul işte öğret. Oo. Bücet takça çok. Kızdı gelen nerse. Çok mu ne ola şunda tetiğe karaganda jaŋı aparatı? Bu ökötün jap jaŋı. Ökö bir gelgen. Ökö bir. Munusunun artıkçılığı emnede? Munun artıkçılığı jön ele tigin çenep bittin da. Mınça kup dep durup çiydi de o şehirden. Oo. Anan kiyin azaydı, köböydü minutuna, joso saatına mitkende munun çiygeni menle kup sekundtarın eme kança kup azaydı, kança kup böydü. Aa, bu köbürök tagraq malumat beret turbay be? Ова да. А бирок муну ишке эмнеге киргизе албай атасыңар? Айтып берип атпайм мына кылган иши. Жок, бул эмне? Бирден суу келгенден ары иштейт. А суу келгенче иштебейт. Анан мени тегерек койсо болбойбу? Ошону мен сунуш кылып атпаймынбы? Эй, давай. Камбарта деле жаап атат, анан кеде бербей коёт булар соткасы. Мындан алыш керек экен, э? Качан жаптык, ачтык деп муну жанагы жок, сууну жок, мына. Али-али түшүндүрүп коёюн. Мына үрөбөндө турбай, дагы бирди койсо болбойбу бул ыйрак? Анда түүнө чейин казып барыш керек да. Эми ал чиндирөйүн эми дагы. Минтип айттым да. Эй, силер акчаңар коробойт. Бир метр, эки метр, көрүп турасың, эки метр эле моундай лунка казып, турба казып, мына өрүүнгө бирден казгандан кийин кыйын деле эмес да. Бүттүр турба чыгарып туруп, моундай лесин сагып коюп, мощный кылып упор менен. Суу кирип мун каптарды алып таштайбыз буга киргенде. Эч убакта маалыматтан артта калбайбыз. Бирге түшүнбөй атам. Лунка койдук ортосуна. Буга кандай маалымат? Ортосуна эмес али. Анан 3 эле метр мын жерден эле. Макул, 3 эле метр бирге койгондо буга кантип маалымат жеткирет? Карап турбайсызбы? Бирден турбаны алып келип туруп анан бирге валдай деген самописец коюп атпайлык бул орустардыкын эле, тиги германский да. Тиги немистердики. Бирге орустардыкын эле коюп койгон алды эле чыгат, суу түшүнө болот. Бир күндө лентасын алмаштырып турушуң керек. Канча минтип калибайт этип атат. Так ченеш үчүн ошондой кылыш керек деп атасыз. Ооба. Так ченеш үчүн бирге койдук. Анан мун жерден жартысынан суу келип калды да. Муну чыгарып кеткенге, валдайды чыгарып кеткен убакыт болуп калды. Мындан суу тигиге туташып калат. Анан тиги менен ченей берет. Пожалуйста. Бул тактык.